Алдың, иним? 60 миңгеби? Молодец. Ассалому алейкум, туугандар! Бүгүн 16 июнь 2022 жыл, Ак району, Кара Жыгач мал базарындабыз. Сиздер менен биргеликте букалардын, уйлардын бааларын билебиз, туугандар. Азыр могу бука баа болуп атат. 60 000 болду, 60 000. Базар кызып атат. Бер ушу 9000ге, мынакей. Кошпой эле, мынакей. Берем, кече болгон экен. 59, 59 000. Мына бул бука ээси 60 000 деп атат, бирок 50 000ге сурап атат. Наркысы 40 деп турат азыр, бирок алуучулар 36 000ге сурады. Наркы ургачы, эркизи эркек тай бука. Бул букалар 71 000ден болуп атат. Үч бука экен, 71, төрт бука, беш бука 71 000ден баа болуп атат. 71 000. Мына уй ургач экен, 82 000 болду, 82 000. Тай бука 50 000 болду, 50 000ге баалашып атат. 60 000 деп турат азыр. 50 000. Кара зор бука экен ол, кара тай бука 47 200 болду, 7200. Букалар азыр фу болуп атат. Бул уй 90 000 болуптур, кырпык эркек. 95 деп атасызбы сиз? 95 берип атыр. 95. Канчаны тууган уй? Бир, эки, үч эле тууган окшойт, э? Эки. Экинчи баласы экен. Порода. Аягында сиз отурган. Турбо порода экен мына. Бука 47 000 болду, 47 000. Баа болуп атат мына. Эзи 50 000ден кичине кеми бар деп атат. Могу кызгын айын 51 000 болду мына. 51 000 сомго сатылды уже. Чоң кунайын экен. 47ге алынды мына бука. Кара бука. Тай бука экен. 47 000ге азыр алып байлады. Башка бука 50 000 сомго баа болуп атат. Аз калды атат азыр. 52 000 көтөрдү, 52 000ге. Жигит, бер шуну. О, базаң өтүшпеги, мужик, бер. Кунан мына 50 000 сомго баа болуптур, бирок ээси бербептир мына. Чакан жоргосу бар кунан экен. Канча бересиз, аке? Ой, аке. Канча деп атасыз негизи? Өзүңүз? 60. 50-60тын ортосунда сатат экен акебизчи. Бирок 50 көп баа болуп сураптыр да. Бул кунан 50 000 болуптур, 50 000. 46, 47. Азыр башкалар сатылып атат. Азыр бул акебиз 50 000 деп турат. 50 000 сомдук. Моюну зор кунан экен. 70. Наркызычы? 8. Бирөөсү 70, бирөөсү 48 калыптыр. Кунайың канча болду? А? Ую 115, эне бала. 115 000 болот. 2,5 миңге кунан. 2,5. Эчки 7,5 болуптур. Кымбат алып алып. Мага бересең жок беле? Эчкилер 7,5 болду. 7,5 сомго алыптыр. 6500 сом. 10 000 сомго алыптыр. Эчки. Бул кочкорду 9400 сомго алыптыр. 9400. Бул кой 13 700. 13 700. Бул улагы менен эчки 6,5 болду мына. 6,5 сом. 10 000 сом. Кой 10 000 сом алыптыр экөөбүз. Мына булак кой 10,5 сомго алынды. Жанчы көз алды. Соёспу? Согунгобу? Союшко. Берекелүү болсун. 11,5 миңге алынды кочкор мына. 11,5, 11,5 миңге алыныптыр. Бул балалуу 87 000 болуп, 87 000. Брат, сизге. 87 000 эркек торпогу менен. Кочкорлор 9,5 миңден алынды мына. Ошол Келер алды. Бизнесмен балада кочкор бизнес. 50 000ге алыныптыр. 50 000 сом. Кой 12 000ге алынды мына. Семиз кой экен. Кунан байталдар 37ден алынды. Көкпе 60 000 болду. 60 калдыңбы? 60 000ге алыныптыр. Арзан алыпсың го. Өтө сонун баа. Арзан алыптыр. Бул кунан 53 000ге алынды мына. Кунан 55 000ге алынды мына. 55 000дик кунан. Тике кунан экен. Торпоктуу үй канча болду экен? Торпогу менен. Өзүң жасаганбы? Ой экен. 70 болду. Мыного сатып атып. 70 000. 24. 94 000 болуптур экөөсү, а? 71,5 миңге алынды кунан бука. 71 500. Козулуу кой 12 000ге алынды. 12 000 сомго алынды. 3 000ден чоң курандар алынды. Сүйүс курандар. 10 000 сом болду. 10 000 сом. Атай букалар 102 000 болуптур. Ондар. Мына туугандар, ушу Кара-Шаш базарын дайым көрсөтүп тур десеңиздер, лайк басып, подписаться кнопкасын басып коюңуздар.